Биз дайыма араб өлкөлөрү менен иштегенге кызыктарбыз. Биздин эки өлкөнүн ортосундагы соода саттык жана башка мамилелерди эң жогорку деңгээлге жеткирүүгө бизде мүмкүнчүлүктөрүбүз абдан көп, бирок ошол мүмкүнчүлүктөрдү толук колдонбой жатканыбыз өкүнүчтүү. Статистиканы карап көрсөм, биздин былтыркы соода жүгүртүүбүз Араб Эмират өлкөлөрү менен Кыргызстандын ортосунда болгону 70 миллион долларды түзүптүр. Бул өтө аз суммадагы көрүнүшү. Биз бул сумманы кыйла жогору көтөргөнгө мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Кечээки эки өлкөнүн ортосундагы бизнес форум дагы ошо жакшы өттү деп ойлойм. Ошол бир эффект берип, мындан ары дагы бийик деңгээлге көтөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт деп ишенем. Ошондуктан менин сунушумда тез ишти алдыга жылдырып кетиш үчүн Араб Эмираттар өкмөтү менен биздин өкмөттүн ортосунда келишим түзүп туруп, бир фонд ачыш керек да. Бизде бул боюнча тажрыйбабыз бар: Россия кыргыз фонду бар, Венгрия кыргыз фонду бар, анан өзбек кыргыз фонду ачылып, иштеп баштады. Биздин эшигибиз сиздер үчүн дайыма ачык. Биз биргелешип иштешкенге, карым катнашты мындан ары да күчөткөнгө дайыма кызыктарбыз.